Интернет сайттарынан алынған маалыматтар менен таныштырып, эфирде сайтка саякат программасы, саламатсыздарбы. Дары-дармек департаментин Гүлмира Шакирова башкара албай калгандыгы айтылууда. Жаңы салынып бүткөрүлгөн лабораториядагы жабдыктарда кайсы бир себептер менен иштебей, дарылар жеке лабораторияда текшерилип жатат деген маалыматтар бар. Бул мекемени ашыкча чыгымга учуратышы мүмкүн. Адистердин баамында экономист жана бухгалтердин кесиби бар. Шакирова бул орунга келгени департаментте иш жүрбөй, интригалар күчөп кеткен. Жетекчинин медициналык билими жок экендиги, дары тармагынын тамтыгы чыгып жаткандыгы чоңдорго деле белгилүү экен. Бирок Гүлмира Айымдын колдоочусу президенттик аппаратта иштеген Алмамбет Салиев экендиги тар чөйрөдө айтыла баштады. Социалдык желелерде Салиев менен Шакирова айылдаш, көздөй тааныш экендиги да жазып жиберишкен. Ошондуктан бул жетекчиге эч кимдин алы келбей, сүйлөгөндөн кооптонуп, ишиндеги кемчилдиктерге көз жумуп коюп жатышыптыр. Айтор ага президент же премьер-министрден башка кишинин алы жетчүдөй эмес. Бөдөнөнү сойсо да касапчы сойсун дегендей башка мекемеге билими, тажрыйбасы туура келбеген адис дайындалып калса, балким жаңылыштык деп баа берет элек. Бирок саламаттыкты сактоо тармагынын негизги бир бөлүгү болгон дары-дармек департаментине бухгалтерди жетекчи кылып коюп, кантип санаасы тынч жүрүшөт деген суроо туулат. Себеп дегенде бул жерде калктын саламаттыгы деген оорчундуу маселе бар. Өкмөт башчысы мекемеге медицинаны, дары саясатын терең түшүнгөн адамды алып келбесе, Шакирова билген боткосун чалчудай болуп калды. Кыргызстандагы жемкорлуктун кесепетинен кыргыз эли карызга батып, Кытай карызына кандай кадам жасайт деп алаңдагандар дагы жок эмес. Ушул жылдын 26 январында жарылган ТЦТ уурулардын бетин ачып, алкымы чоң атка минерлер УКМКнын эшигин аттаганга аргасыз болушту. Жогорку кеңештин эл өкүлдөрү 17 майда жеп чуусун иликтеген депутаттык комиссиянын жыйынтыгына ылайык Кытай тарап берген 386 миллион АКШ доллар туура эмес сарпталганына байланыштуу. Тийиштүү атка минерлерге укуктук баа берүү боюнча токтом кабыл алган эсибизде. Ошентип Оозузду Жая электе Улуттук тарых музейинде жана Чолпон атадагы ипподром боюнча асманга сапырылган акчанын чети чыкты. Эми калганын күтө туралы, канчасы камалып, канчасы акчаны төлөп берет. Баса бизге жеткен маалыматтарга таянсак, жакынкы күндөрү дагы жогорку кеңештин 4 депутатына кылмыш иши козголуп камакка алынат. Кыргыз өлкөсүндө тил маселеси кордолуп жатат деген пикирин бүгүн 29 майда жогорку кеңештин депутаты Курманкул Зулушев баш прокурор Өткүрбек Жамшитовдун отчетун угуп жатып билдирди. Отчеттун формасын өзгөртсөңүз, кагаз менен эле бүтүрө бербей. Азыр соттор расмий тилге өтүп жатат. Айыпталуучу кыргызча сүйлөп, адвокат, судьялар расмий тилде сүйлөп башаламандык болуп жатат. Же тескерисинче котормочуларды иштетиш керек, же тил маселесин кайрадан карап чыгыш керек, деди Зулушев. Баш прокурор бул боюнча иш аракетин жүргүзөрүн айтты. Каржы полициясынан Насердин Исанов атындагы Кыргыз мамлекеттик курулуш, транспорт жана архитектура институтунун студенткасы арыз менен кайрылып, университеттин КА аттуу кафедра башчысы андан дипломду ийгиликтүү коргоп алуу үчүн $1500 пара талап кылып жаткандыгын жана ага каршы чара көрүүнү суранган. Бул факты боюнча Каржы полициясы Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 221 кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана 225 мыйзамсыз каржы талап кылуу беренелери боюнча кылмыш ишин козголгон. 21 май күнү Каржы полициясы ыкчам иликтөө иш-чаралардын өткөрүүнүн натыйжасында аталган университеттин кафедра башчысы $1000 өлчөмүндөгү пара алып жаткан жеринен кармалды. Азыр тергөө иштери улантылууда. Жогорку соттун коллегиялык соту камактагы саясатчы Садыр Жапаровдун ишин кароону 5 июнда саат 14:30 карамай болду. Буга ишти карай турган 3 соттун бири ооруп келбей калганы себеп болгон. Бул тууралуу Азаттык билдирген. Соттун жактоочуларынын бири Бактыбек Асамудинов коомчулукка резонанс жаратып, 1-2 ай мурда жарыяланган соттук отурумга соттордун биринин келбей калышын сынга алып, чогулгандарды сыйлабастык катары баалады. Жогорку сот камактагы саясатчы Садыр Жапаровдун апелляциялык арызын кабыл алып, соттук отурумду 29 майга белгилеген.
Буга байланыштуу жогорку соттун алдында саясатчынын 50ден ашык тарапкерлери чогулган. Алар соттон иште акыйкат кароону Жапаровго боштондук берүүнү талап кылышты. Жапаровдун жактоочусу Шарабидин Токтосуновдун азаттыкка билдиришинче, шаардык соттун чечиминен кийин алар 1 жылга чейин жогорку сотко кайрылууга укугу бар. Жаңы президент келгенден кийин сот акыйкат карайт деген үмүт пайда болуп, эми гана даттанышкан. Садыр Жапаров 2013 жылы 7 октябрда Караколдогу митингди уюштуруп, ошол кездеги губернаторду барымтага алуу боюнча айыпталып кармалган. Бишкектин 1 май райондук соту былтыр 2 августта Жапаровду кылмыш жаза кодексинин 227 беренеси бийлик өкүлүн барымтага алуу боюнча күнөөлүү деп таап 11 жыл 6 айга күчөтүлгөн тартипти абакка кескен. Ошол эле жылы 17 сентябрда Бишкек шаардык соту бул чечимди күчүндө калтырган. Саясатчы Садыр Жапаров муну бийликтин куйгунтугу катары баалап, соттор саясий буйртманы аткарып жатышат деп билдирген. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш кызматы 1 май райондук соту мамлекеттик бажы кызматынын Борбордук бажы бөлүмүнүн мурдагы башчысы Нурбек Айбашевдин 17 июнга чейин камакка алганын кабарлады. Айбашев 25 майда ушул кызмат тарабынан кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына камалган. Маалыматта Борбордук бажы бөлүмүнүн мурдагы башчысы Нурбек Айбашев АЖЧКсынын өкүлү менен мурдатан сүйлөшүп алып, Кытайдан товарларды мыйзамсыз ташып келүүгө көмөктөшкөн аныкталгандыгы тергөөдөн кийин аныкталгандыгы айтылат. Тергөөнүн маалыматында 2015 жылы Айбашев менен UGTSL фирмасы менен Кытайга тери, бут кийим жана башка ушул багыттагы товарларды ташуу тууралуу келишим түзгөн. Кийин Айбашев бажы биримдигинин бажы кодексин жана Кыргызстандын бажы мыйзамдарын бузуу менен товарларды атайылап жалган идентификациялоо аркылуу бажы аймагынан сырткары бажы процедурасын колдонууга уруксат берип салгандыгы белгиленген. Айбашевдин мындай чечими менен А фирмасы бажы аймагынан сырткары тери иштетүүгө укук алып калганы айтылат. Өз кезегинде А фирмасы мамлекеттик бажы кызматынын бул уруксатынын шарттарын бузуу аркылуу товарларды кайра иштетүүчү фирмасына эмес, башка СК аттуу компанияга жеткирип турган. Товарларды бажы аймагынан сырткары өндүрүүгө мыйзамсыз берилген уруксаттын натыйжасында 166 миллион сом бажы төлөмү мамлекеттик бюджетке түшпөй калганы маалымдалган. Буга чейин айрым маалыматтарда Айбашевдин үйүн тинткен кезде баасы 50 000 долларды чапчыган 25 алтын саат чыккандыгы айтылган. Кечээ Бишкек шаарынан 20 жаштагы кызды алып качып бара жаткан 29-30 жаштар чамасындагы эркек киши аны милиция бөлүмүнүн имаратында бычактап салды деген маалымат тараган. Турдалы кызы Бурулайдын атасы ала качып кеткен жигит кызымдын көкүрөгүнө бычак менен N+B деп жазып коюптур. Укук коргоо органдары эмне кылып жүрүшөт карабай деп зар какшады. Турдалы кызы Бурулай 1998 жылы туулган. Кыздын денесине 5 жолу бычак сайылып, жеринен каза тапкан. Баш сөөгү ажырап турганы сүрөттө даана байкалып турат. Кызды бычактаган адам өзүнө бычак шилтеп, оор жаракат менен аймактагы ооруканага жеткирилген деген маалыматты кыздын ата-энеси азырынча билбейбиз дешти. Укук коргоо органдарын күнөөлөп, мыйзам чегинде жооп берүүсүн талап кылды. Ошол жерден 4 опер топтун балдары качып кеткенин кошумчалады. Каза болгон кызды таластык жигит Бишкек шаарынын тургуну 20 жаштагы кызды үй бүлө куруу максатында ала качкан. Бул тууралуу маалымат алган 1 май райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери. Алар бара жаткан унааны Бишкек-Ош унаа жолунда токтоткон. Милиция кызматкерлери тактоо иштерин жүргүзүү үчүн аларды жакынкы милиция бөлүмүнө алып барышкан. Nazar News сайтына жеткен маалыматтарга таянсак, милиция кызматкерлери бир кабинетке экөөнүн калтырып койгон. Жигит кызды кабинеттин эшигин жаап туруп бычактап, андан кийин таластык жигит өзүнө кол салган. Казакстан менен Кытай дипломаттары Кытайдан Казакстанга кайтып жарандык алган этникалык казактардын жагдайы тууралуу маселени талкуулашты. Бул тууралуу Казакстан Тышкы иштер министрлиги билдирет. Министрлик кабарлагандай, Пекинде өткөн кеңешмеде эки тараптуу кызматташтык эки өлкө жарандардын укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоо маселеси талкууланды. Казакстан Тышкы иштер министрлиги Кытайда кош жарандык үчүн кармалган этникалык казактардын ишин адилет карап, аларды бошотуу өтүнүчүн билдирди. Жолугушуунун катышуучулары Кытайдын Шинжаң Уйгур автоном районундагы этникалык казактардын маселесин чечүүдө
өкүлдөрү бирге аракет жасоо боюнча макулдашты. Мындан тышкары эки өлкө ортосундагы виза режимин жеңилдетүү маселеси талкууланды. Азаттыктын казак кызматы буга чейин Кытайдагы этникалык казактардын жапырт кысымга учураганы, кармалганы жана саясий жактан кайта тарбиялоо жайына түшкөнү тууралуу жазган. Кытайда казактар негизинен Шинжаң Уйгур автоном районуна караштуу Иле Казак автономдуу аймагында, Алтай, Тарбагатай жана башка аймактарда, Үрүмчү шаарында жашайт. 2000-жылдагы эл каттоого ылайык алардын саны 1.250.000 чамалайт. Казактардын өздөрү Кытайдагы санын 2 миллионго жетет деп санашат. Ашхабадда азык-түлүк каатчылыгынан улам дүкөндөрдө uzun кезек жаралууда. Бул күндөрү кезекке тургандар айрым учурда урушуп, мушташып жатканын көрүүгө болот. Азаттыктын түркмөн кызматы кабарлагандай 1 килограмм кант, 1 килограмм un, бир бөтөлкө суу май сатып алуу үчүн шаар тургундары дүкөндөргө таң ата электе келишүүдө. Кезек талашкан аялдар урушуу эле тим болбой бири-биринин бетин тутканга чейин барышууда. Соңку мезгилде азык-түлүк дүкөндөрүнүн алдында полиция менен атайын кызмат өкүлдөрүнүн саны көбөйдү. Ар бир дүкөндүн жанында 5-6 киши турат, бирок мушташып жаткан аялдар менен алардын иши жок. Алар кезекке тургандар болуп жаткандарды сүрөткө тартып алышпасын деп турушат. Өлкөдөгү кыйынчылыктарга бийлик санаркабайт. Алар бул жагдай чет өлкөлөргө билинбесин, интернетке жазылбасын деп кабатыр болушат, деди ашхабадтык тургун. Сиздер интернет сайттарынан алынган маалыматтарга ортоктош болдуңуздар. Эскертсем, мында кеткен материалдар 7-каналдын көз карашын билдирбейт. Көңүл бурганыңыздар үчүн ыраазычылык, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.